11 февралдын кечинде Бишкектеги жүрөк хирургиясы жана органдарды алмаштыруу илим изилдөө институтунда чыккан өрткө байланыштуу кылмыш иши козголду. 1-май райондук милициясы жооптуу адамдарды жана кырсыктын кесепеттерин аныктоо үчүн тергөө иштери башталганын, экспертиза даярдалганын билдирди. Ооруканадагы өрттөн 1 жаш 7 айлык бала жана 16 жаштагы өспүрүм каза тапты. Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Нургул Ибраева башка ооруканага которулган дагы 2 баланын абалы оор экенин айтат. Ал тилсиз жоого эмне себеп болгонун болжолду атады. Болжолдуу себеби бул жана подвалда жана медициналык оборудованиядан мындай эме замыкание болуп, ошондон өрт чыгып анан түтүн үстүнө көтөрүлгөндө бир дагы бейтап өрттүн мындай эмеден мындай күйүү жаракат алган эмес. Бүт баары тең угарный газдан анткени дем алганда ошондой жаракат алышканда отравление. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги аталган илим изилдөө институтуна буга чейин өрт коопсуздугу боюнча эреже сакталбаган жерлер бар экени тууралуу эскертме берген. Кийин айып пул да салынган. Эскертме толук аткарылбагандыктан укук бузуулар жөнүндө кодекстин 143 беренесине таянып 23 000 сом административдик айып салынган. Мындан тышкары текшерүүнүн негизинде 2 суу алуучу гидрант оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, ишке киргизилген. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча өрт учурунда институтта жалпы 104 адам болгон. Алардын 50сү бейтаптар, анын ичинде 19-у жаш балдар. Калган 54-ü медицина кызматкерлери менен бейтаптарды карап жаткан адамдар. Окуядан кийин министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев кырсыктын себептерин аныктоо үчүн ведомстволор аралык комиссия түзүү тапшырмасын берди.